саламатсыздарбы эмесе кеп ошондо программасы электр станциялары деген ишкананын жетекчисинин милдетин аткарган Асқар кайбалиев бүгін билдиргенге қарағанда, анын юристтери азыр энергетика тармагын жөнгө салуу агенттигин сотко беру маселесин караштырып жатат анткени бул агенттик энергетикадагы тарифтерди өзгөртпөй жатат бирок бааларды жогорулатмайынча абал оңолбойт имиш чындыгында болсо ал агенттик тарифтерди жогорулатуу боюнча буга чейин бир нече сунуш жасаган жана айына кайсы бир көлөмдөн ашык электр энергиясын пайдалангандар жогорулатылган тариф менен төлөйт деген ченемди киргизген мындай тартип көп, көптөргө жакпайт бирок ысырапкорчулукка бир топ эле бөгөт койду маселе бул агенттик айткандарды бийлик укпай жатканында электр тарифтерин көтөрүү маселесин жогорку бийлик кармап турат жана ага кеминде эки орчундуу себеп бар биринчиден тарифтер канчалык төмен болсо андан пайдаланып коррупциялык схемаларды ошончолук көп жана оңой пайдаланса болот экинчиден тарифтерди төмөн деңгээлде кармоо менен бийлик популизм оюнун ойноп карапайым калкка жагуу максаты менен алек мисалга советтик мезгилде бир эле бир бөлк... бөлкө жыйырма отуз тыйын турчу азыр анын баасы жыйырма отуз сом ошондуктан бир советтик тыйынды азыркы бир сом деп түшүнсө болот бир кило эт ал кезде эки үч рубль же эки жүз үч жүз тыйын болчу азыр дагы үч жүз сомдун тегерегинде бир килограммы балмуздак жыйырма тыйын болсо азыр жыйырма сомдой турат негизги тамак аштын баасы ушундай болсо башка бааларды дагы ушинтип санап салыштырса болот 1 киловатт саат советтік мезгілде төрт тиын тұрчу. Демек, азыр анын басы 4 сом болыш керегілі. Бірақ киловатт саат үшін негізгі тариф азыр 70 тиын. Демек, башқа керек төйчі бұйымдарға қарағанда электр энергиясы алтесе қымба арзан. 30 жыл егемендік мезгілігінде бейлік жыл сайын 1 киловатт саатты 10 тиынға қымбаттаты тұрса, анын бағасы азыр реалды денгелге жетмек жана алып сатарларда азаймақ бирок ұшыл азырқы төмен тарифтер менен деле энергетика тармагын жөнгө салып энергетиканы башка өндіріш тармактары үчүн үлгү кылып салса болмок ан үчүн уурулук менен коррупцияны азайтыш керек эле төмен төмөн тарифтерден пайдаланып электр энергиясын ошол арзан баа менен көптөгөн ортомчу компаниялар сатып алып мамлекет жасабагандай жасап эбейсиз байып жатат Өндіріш үлгісі болуының ордына энергетика азыр коррупцияның үлгісіні айланды. Жана жоғырқы денгелдегі гиреші алып келуінің ордына чығымды тарамақ болып қалды. Жақында жасалған өкмет атшотында айтылғандай, энергетика тармағы 18 жылды 3 миллиард 200 миллион сомдық чығымменен аяқтады. 2023 жылға қарата болсы, мамлекет энергетиктердің 10 миллиард 300 миллион сом қарызын төлеш керек болады бул туура саясат ошоу негизинен мен айтадам, бұл бул ошо тиги кызматкерлер энергетика тармаған кызматкерлери башчылар жооп керек мен айттым бул ең кирешелүү ең пайдалы, бул тармақ киреше алып келе турган тармакты чыгымга учуратыш үчүн өзгөчө аракет менен жөндөм керек жалгыз ушул эле мисалдар коррупциянын сазына энергетика канчалык батканын көрсөтөт бул мисал жалгыз эмес дүйнөдө өтө кирешелүү болгон алтын өндүрүү тармагы даг кыргызстанда чыгымдуу эл аралык базарда алтындын бир унциясы бир доллар турса кыргыз алтын концерни ага макмал кенинде бир доллар короткон ошондой эле абал башка тармактардда да, жана өзгөчө энергетикада орун алган эгемендик жылдарында энергетикага 1,5 жарым миллиард доллар насыя алынган бул жалпы тышкы карыздын 1/3 абалды оңдош үчүн өте чечкиндүү чаралар керек энергетика тармагында катуу көзөмөл орнотулууга тийиш жана коррупцияға малынгандарды жоопко тартып башкалар андай қылбасы үчүн кепилдик түзүү керек мурдагы білікті біз уюшкан кылмыштуу мафиялык клан деп атадык бирок мафияга мафияда мамиле кылып анын жетекчилерин сотко жеткириш керек эле Ке ошондо саламатта калыңыздар